Çabuk edin. Vurma. Жерде иштеп, эл жерге кызмат кылууну максаттаган жаш жубайлар кыргыз аскер кызматына өз салымдарын кошуп, бир жерден агарып көгөрсөк деген ниетте кызмат кылып келишет. Жаш жубайлар үйдө да, иште да бири-бирин колдоп келишет. Жокерден саламдын бул чыгарылышында Ызакановтордун үй-бүлөсү менен таанышабыз. Мен 36-86 аскер бөлүмүнүн катар-катар жана кадрлар бөлүм башчысы майор Ызаканов Санжарбек Ызаканович. 2020 жылдын 13 февралында ушул кызмат ордуна дайындалгам. Азыркы учурда ушул аскер бөлүктө кызмат өтөп келе жатам. Ошол негизги мисалы бул жерде күнүмдүк кызматыңыз кандай? Күнүнө эрте менен канчада келесиздер? Бизде деген аскер кызматкерлеринде күн тартиби деген бекитилет, жылына эки жолу, ошол жайкы жана кышкы окуу жылы болуп бөлүнөт. Ошол окуу жылында күн тартиби негизинен күн тартиби бекитилет аскер бөлүктүн командири тарабынан. Негизги жумуш эртең мененки 8:00 кечки 18:00 чейин, обед убагы 13:00 15:00 чейин, түшкү тыныгуу. Негизги жумуш эртең мененки 8:00 баштап 9:00 чейин аскер бөлүктүн аскер кызматкерлерин общий бөлүштүрүү болот. Жаңы тапшырмалар коюлат аскер бөлүктүн командири тарабынан, кызмат башчылары тарабынан, аскер бөлүктүн командиринин орун басары тарабынан негизги тапшырмалар коюлат. Күжүр менен тапшырмалардын негизинде, пландын негизинде. Ошол анан кийин менин жумушум негизинен ошол 9:00 баштап негизги жумуш меники бул аскер бөлүктүн кандай десем бүт кыймыл аракети дегендей ошол документация аскер бөлүктөн кандай офицердик болобу, прапорщиктердин, сержанттардын баарын өзүнүн мисалы өздүк делолору боюнча кызматтык мындай зарылдыктар болсо ошол бүт баарын ошол аскер катарлык бөлүк иш алып барат. Негизги бул жерде менде деген штатта деген өзүбүздүн биздин өзүмө тиешелүү 2 аскер айымы чогуу иштейт, кызмат өтөйбүз чогуу. Ошол негизги эртең менен саат 9:00 баштап ошол аскерий айымдарына негизги тапшырмалар берилет мен тарабынан. Бизде деген жумазына жумалык иш планы болот, ошо жумалык иш планы негизинде күнүмдүк тапшырмаларын коебуз. Өзүбүзгө дагы жогору турган башкармалыктан келген тапшырмаларды ошо өз убагында жооп берүүгө ушундай аракеттенебиз. Аны эми буга чейин кандай кызматтар каалап келгенсиз? Буга чейин мен 2008 жылы окуу жайда то есть орто мектепти аяктап 2008 жылы Ош шаарындагы ОГИПЕ тарых адистик боюнча тапшыргам, сырттан окуу боюнча. Бирок буга чейин мен аскер адам болгондо аябай эңсечүм. Негизги ошол 2000 анан кичи бала кезимде ошол эми үйдө эң кичине бала болгонуна байланыштуу сен ушундай бизди карайсың деп ата энеме ошондой калган. Ошондон тарых адистиги боюнча тапшыргам. Бирок баары бир өзүмө ушундай аскер жаатында аскер тармагында кызмат өтөгөнгө мындай өзүмө жакчу да, ушу бала кезимден кыялданчумун. 2009 жылы ошол окууга кайра ошо ата энем менен кеңешип анан кайра ошол Бишкектеги жогорку аскердик институтуна тапшыргам 2009 жылы. 2013 жылы ийгиликтүү аяктап Ош шаарындагы 36-29 аскер бөлүгүнө взвод командири болуп дайындалгам. 2015 жылы ошол эле
Ош шаарында 36-29 аскер бөлүгүндө командир батареолу дайындалгам декабрь айында. Андан кийин ал аскер бөлүк 2016 жылы жоюлуп кеткендигине байланыштуу Мурзакеге которулуп 2016 жылы ошол Мурзакеде ыкчам нөөмөчү кызмат ордуна аркалап келгем. Андан кийин 2017 жылы абадан кол салуудан коргоонун кызматынын башчысы болуп кадр тармагына өткөн себеби негизги мындай мен үчүн мындай документация менен негизги мындай иштегенди аябай жакшы көрөм да. Ошон үчүн 2020 жылы ошо 36-86 аскер бөлүгүнө ошо дайындалгам жаңы кызмат ошо катар катуу жана кадрлардын башчысы болуп. Ошондон мен азыркы учурда ошо жаңы ошо кызмат ордуна аркалап келип атам. Аны эми бул баалык кыялыгымды өтпөйсүзбү? Анан ушул аскер кызматкерлеринин ушул кандай өзгөчөлүгү бар кызматында э? Бул ар бир аскер кызматкеринин мындай жарандардын көбүн мисалы эңсеген кыял болуш керек деп эсептейм. Бул аскердик кийим кийүү деле бул өзүнчө сыймык деп ойлойм. Ар бир адам деле кие албаса керек. Бул ар бир адам өзү мындай жаш кезинде мындай кыялданса ошо жана деп коет го жаш баланын тилегин берет деген сыяктуу ошо мен ошо аскер жаатында ичинен да кыялданчумун. Ошонун үчүн аскер адам деп болдум деп эсептейм. Билбейм ар бир азыркы учурда мындай кыргыз армиясына мындай кызыгуулар аябай көп болот э. Мындай бизде дагы мындай азыр мен өзүм практикамда көрүп атам. Аскер жаатында ошол кызмат өтөйүн деген аскер кызматкерлер аябай көп да. Бизге да сунуштар көп келет, жогору турган башкармалыктан келет. Азыркы учурда ошол кыргыз армиясы жакшы, аябай жакшы. Сыртта жүргөн жарандардын дагы аябай кызыгуусу бир топ алдыга жылды да. Мурунку карагандачы Кыргызстан армиясы азырынча азыркы учурда жакшы деп эсептейм. Армия жакшы жакка өнүгүп жатат дейсиз, анда сизди көрүп жаткан инилериңизге кеңеш катары айта кетпейсизби армияга чакырып? Мен ошол жаранда да ошол инилериме айтам, кыргыз армиясына келгиле кызмат өтөгүлө. Кыргыз армиясында ар бир адамдын мындай мекенге болгон сүйүүсү болуш керек, патриот болуш керек. Мекенди сүйүү ар бир мындай Кыргызстандын жаранынын милдетине кирсе жакшы болот да. Эми бирок азыркы учурда армияга келгиле кызмат өтөгүлө. Кыргызстан армиясы буюрса алдыга жылып келе жатат. Бүгүнкү күндө аябай жакшы. Мэри Муразалиева 36-806 аскер бөлүгүнүн медициналык пунктунун фельдшери. Таңды балдарын окууга жөнөтүп, жумушуна келүүдөн баштайт. Жумуш ордум ушул жерде медпункт. Мен бул медпункттун фельдшери болуп 3 жылдан бери кызмат кылам. Ушул жер биздин күндө келип кетчү жумуш ордубуз. Буга чейин биринчи эле 2021 жылы ушул аскер кызматчысы болуп жумушка киргем. Анда биринчи батальондун биринчи ротасынын санинструктору болуп кызматтанчумун. Ал жактан 2022 жылы медициналык пункттун фельдшери болуп бул кызмат ордуна дайындалганмын. Азыр ошондон бери ушул медициналык пункттун фельдшери болуп ушул жерде кызмат кылам. Ошондо канча жыл болуп калды? 3 жыл болуп калды азыркы жумушка. Бул жерде ар кандай келген өздүк курамдын алардын ичинен көбүнчө жокерлер келет бизге. Ушул жерде жокерлер жатат. Анан алардын ден соолугуна күндө карап, анан медициналык пункттун тазалыгына, негизинен ушул жердин тазалыгына көңүл буруп. Биз бул жерде 5 бирөөсү жокер. Штат боюнча 5 адам турат. Анан бирөөсү жокер күнөн 5 медициналык пункттун ичинде 5 бар. Анан 2 эже, бул медайымдар, булар эмелер куралдуу күчтөрдүн кызматкерлери. Ошондо 7 экенбиз. Демек мээримже кесибиңиз менен сыймыктанасыз? Албетте сыймыктаным. Өзүм кесип бунун баса белгилеп айтып кетчү нерсеси көп. Бул аскер кызматчысы болгондон кийин бул жумуш ары татаал, ары түйшүктүү, жоопкерчиликтүү жумуш болгондуктан мен муну өзүм жон тери менен сезип жумуш ордумда иштеп жаткандыктан мындай
көлө жоопкерчиликти камтыган жумушта. Анан кийин билбейм мен үчүн дай аскер кызматчысы болуп эмгектенген сыймык деп эсептейм. Ооба, анан айтып калдыңыз баягы ууга туталасына чыгып калабыз, жөө жүрүштөргө чыгып калабыз деп. Ошол учурда силерге баягындай эркек мырзалар менен тең тайлаша машыгуулар, кыйынчылыктар силерге болбойбу? Кыйынчылыктар деле болбойт. Негизинен бизге ар кандай окуу таласында сабактар болот. Ошол сабактарга катышабыз, үйрөнөбүз, үйрөтөт. Анан эч кандай кыйынчылык деле болбойт. Бардыгы менен бирдей эле оогатып, окуу таласында бардык машыгууларды аткарып келебиз. Кичинекей кезимде аскер адам болом деп кыялданган эмесмин. Чынында эле анан бирок медицина кызматкери болом деп кыялданган. Анан мен турмушка чыккандан кийин күйөөм аскер кызматкери болгондуктан анан бул жакка экөөбүз тең эле мени жумуш ордуна жайгаштырган да. Анан ошентип экөөбүз бир жерде эме кызмат кылып калдык. Ошентип эле аскер кызматкери болуп калдым. Аны эми аял киши үчүн баягы үй бүлөлүк тиричиликтен ашынып жумуш менен үй бүлөнү алып кетүү канчалык деңгээлде оңой же кыйын? Эми оңой деле айта албайм. Анан үй бүлөңө деле жетишиң керек, жумушка деле жетиш керек, балдарга деле баарына жетиш керек. Анан эми баарын аракет кылабыз. Негизинен эртең менен бул жака жумушка келебиз, кайра үйгө чуркап барып балдарды карап ушинтип эле. Анан кайра кечинде барып тамак кылып, обедде тамагын жасап берип. Эми аракет кылыш керек да, баарына жетишкенге аракет кылыш керек. Анан сизди көрүп жаткан сиңдилериңизге, инилериңизге кандай кеп кеңештерди айтасыз? Аларга эми эң негизинен ошол алар кесип тандоо үчүн биринчи негизинен эле жакшы окуш керек экен. Окуусунда эле ийгиликтер болуп, жакшы окуп, кесипти туура тандаса эле бул өзүнүн дагы бир келечекте бир жакшы бир кесиптин ээси болуп, бир адис болуп, бул жашоодо өзүнүн ордун табат го дейм. Албетте, дайыма бирге жүргөн инсандардын баарында кызыктуу болгон сүйүү баяны да болот. Бактылуу үй бүлө 9 жылдан бери бир жастыкка баш коюп, бир кыз, эки уулдун ата-энеси. Бири-бирине болгон махабаты, ортодогу түшүнүктөр алардын үй бүлөсүнүн бекем пайдубалы экенин кошумчалашты. Санжар мырза, мээрим эже айтсаңыздар, чогуу баягы үй бүлө түтүнүн түтөтүп келе жатканыңызга канча жыл болду? 9 жылдын жүзү болду. 9 жылда 3 балалуу болдук. Бир кыз, эки уулубуз бар. Эң кичинекөөсү азыркы 1 жашта, чоң уулум 8 жашта, кызым 6,5 жашта. Танышкан учуруңуздар эсиңиздерде барбы? Кантип таанышып калдыңыздар? Танышкан учур 2015 жылы декабрь айында адашпасам. Декабрь айларында ушул Ош шаарынан эле таанышканбыз. Ош шаарында бул бир жанындагы иштечү маркеттерди, магазиндерди ошо жерден көрүп жактырып калгам. Ошодон анан номерин алып, номерин алганга дагы аракет кылгам. Бирок бир топ мындай кыйынчылыктар болот го. Кыздын назы болот, ошондой болуп анан бирөө аркылуу ошондой күндө кечинде ошо жумуштан чыгып барчум. Бир айдай аракет кылдым, анан ошо номерин алып анан сүйлөшүп калганбыз негизи. Канчанчы жыл баш коштуңуздар ошондо? 2015 жылы август мартта баш коштук. Сен 14 деп айтпапсың. 15 жылы март айында. Март айында. Экөөңүздөр тең ушул жаатта азыр эмгектенет экенсиздер. Анан негизи эле үй бүлө тиричилиги менен жана жогоруда эле сизге суроо бердим. Үй бүлө тиричилиги менен жумушту айкалыштырып кетүү канчалык деңгээлде оңой сиз үчүн? Эми ар бир нерсенин кыйынчылыгы болот, жакшы жагы болот, жаман жагы болот дейт го. Дана дейт го, кыргызда жакшы сөз бар го. Айдын 15 караңгылуусу 15 жарык болот дегендей турмушта ар кандай кемчиликтер болот. Үй бүлөдө негизи бир топ эле кыйынчылыктар болот. Иногда балдардан бир аз кыйналып калабыз азыркы учурда кичинекей балдардан ушундай. Бирок жакшы, мындай өкүнбөйм. Мисалга келинчегим аскер кызматкери болгонуначы. Бул аскер кызматкерине 2000
21-ci жылы өзү кызыгуусу менен мен дагы ошол аскер кызматында кызмат өтөйм деп өз аябай мен мага айтып мен буга чейин бир топ каршылык болуп жүрдүм. Кызмат өт эмне кыласың депчи. Мен бир үйдөн бир аскер кызматкер болсо болот деп айттым, бирок өзүн кана кызыгуусу бир топ мага дагы айтты да ушундай мен да аскер кызматкери болгум келет деп кайра-кайра ушинтип баягы аял кишиде жана бар экен, аял киши баары бир эркек кишини көндүрөт го негизиненчи. Ошонун негизинен мен мурда негизи болбойсуң деп койчу. Анан азыркы учурда ошо 2021 жылы июль айларында кирди го дейм, 7 июлдарда ошол аскер кызматына чакырылып азыркы учурда ошол кызмат өтөп келип атат. Медициналык пункттун 36 аскер бөлүмү медициналык пункттун фельдшери кызматында кызмат өтөп келип атат. Мээримже Санжар мырза айтып калбадыбы, баягы артынан кыйла эле чуркаткан депчи, бир айдан кийин депчи. Анан кандай бир аракеттер менен сиздин жүрөгүңүздү мындай багындыра алды деп ойлойсуз? Мен ошол таанышканда эле сүйлөшүп баштаганбыз. Анан мага биринчи эле ошол мамилеси жаккан, анан көрүп көпкө чейин сүйлөшүп жүрдүк. Ошол эми Кудайдын буйругу экен. Анан мартта алып качып кетти. Мен ошентип баш кошуп калдык. Сизге жаккан бир үч сапатын айтып бербейсизби жолдошуңуздун? Үч сапаты бул биринчи чынчыл, аябай эле чынчыл, ишенчек, анан аракетчил да. Ошондон оңдосоң болот эле ай Санжар деген кандай сапаттарын билесиз? Мунун мен ишенчектигин айттым да, көбүн эле ишене берет. Анан баарын эле ошол сапатын көп айтам, баарын эле ишене бересиңби депчи. Анан эми ар кандай адамдар бар да, анан ошол сөздү көп айтам, ишене бербе деп. Өзү ишенчек да, ошол эле сапаты көбүрөөк эметип коет. Ошол эле суроо сизге болсун. Магабы келинчектин биринчи жөнөкөйлүгү жагат. Жөнөкөйлүгү мындай башка адамдар менен мындай тил табышканды жакшы билет. Ошо адамгерчиликтүү. Ошол бул да эч качан да ошо мындай чынчыл ар дайым мындай аракет. Биз үйдө ушундай мындай кандай десем чынчыл жалган сүйлөгөндү байкалбайбыз, биз постоянно айтам да ушинтип. Бизде деген атам ошо ушундай тарбия берген да, жалган сүйлөбө депчи. Ошого мен да ошол мындай чынчылдыгын эч алдабайт, ушундай болгон болгон айтып турган ошол сапаты жагат мага. Жумушта аябай жумуштан бошобойм көбүнчө, анан кечинде барганда ошо время болсо, убакыт болуп кичине көңүл болсо эмнебойм, анан кечки убакыттарда көбүнчө мындай спорттук иш чараларга да кетип калам көбүнчө. Мисалы футбол ушундай сыяктуу, негизи ошо футболго кызыкканыма байланыштуу ошо көбүнчө ошо футбол, волейбол, анан ошо могу жакта балдарым ошондой, негизи ошондой дос балдар менен ошо дегендей. Ардактуу көрөрманым, биз жогоруда айттууну унутуп кеткен экенбиз. Негизи кайсыл жактан болосуздар, эми сурайынчы сиздерден. Мен Жалал Абад областына караштуу Ала Бука районунун Жөй Билент айылында төрөлгөм 1990 жылы. Ошо карапайым, ошо мугалим, атам мугалим, апам ошо үй кожойкеси. Ошондой үй бүлөдө төрөлгөм, 8 бир тууганмына. 3 агам, 3 эжем, 1 карындашым бар. Ошо 4-8 бир тууганбыз вообще. Азыркы учурда алар эми өздөрүн ар бири бөлүнүп үйдө, айттым жана жогоруда айтып кеткендей эле, ошо үйдө эң кичине баласы болгонуна байланыштуу баардык агаларым, эжелерим бүт ошо өзүнүн тармагы менен иштеп, өзүнүн үй бүлөсүн куруп, ошо өздөрү менен жашап азыркы ошондой. Мен деле ушу Жалал Абад областынын Ала Бука районунун Актам айылына караштуу, Актам айылында төрөлгөм 1993 жылы. Ошол экөөбүз бир жерден болобуз. Анан мээрим эже, баягы келиндик кызмат кандай болгон сизде айтып кетсеңиз? Келиндик кызмат деле аябай катуу болгон эмес. Барганда эле биз бир жумага калбай эле жолдошумдун жумушу бул жакта болгондуктан тез эле келгенбиз, бир жумага калбай эле. Анан мен деле ал жака барып бир жума, бир жылда бир жолу отпускага чыксак, ошол убакта эле барып кызмат кылчумун да. Ага чейин жолдошум бул жакта болгон үчүн биз дагы Ношто жүрчүбүз. Эми азыр
Кайынным биз менен чогуу жашайт. Анан азыр кадимкидей эле кызмат кылып атам. Анан ошо биринчи барганда бир эле жума кызмат алганды даттас го. Ошол нерсе кайын журттун көз карашы кандай болгон? Кайын журттун көз карашы алар билет да, көбү аскер кызматы болгондуктан, бул аскер кызматкер болгондуктан жумушуна байланыштуу тез эле кеткенге туура келген да, Ошко келгенге туура келген. Анан алар туура түшүнүү менен эле кабыл алышкан, өздөрү жумушуңарга байланыштуу кеткиле деген, анан кошулуп мен да келе бергем. Үй бүлөдө казан кагышмайынча турбайт деп коет го, кичине бир ызычуу болуп калат дегендей ошондой учурлар болуп турабыздар да, же баягындай биз идеалдуу үй бүлөбүз деп айтасыздарбы? Жок, эми ар кандай кээде түшүнбөстүктөр болуп калат, кээде мисалы эмнеге депчи, мисалы бир жакка шашып атып кийим эмнеге деп ошол учурда деле анча мынча талашып калган учурлар болот. Карап койбойсуң, буну кылып койбойсуң, эми действительно бул аял кишине деле аяп койсо болот. Аял кишинин мындай үй бүлөдө өзүнүн орду бар, жетишпейт, мисалы тамак кылат, балдарды тарбиялайт, аларды жуунтат деген сыяктуу убактысы жок. Эми биз эркек киши ошо Алла Таалам ошондой жараткан экен да, мындай требовать этипчи. Буну болбойсуңбу, кылбайсыңбы депчи. Ошондой учурлар көп кездешпейт эми. Болгон учурлар бар эми. Эми жалган айтпайбыз эми. Негизи мээрим эже урушту ким баштайт? Мен баштабайм деп болсо да. Эми баягы эки алакан тең эме болгондо үн чыгат дейт го, анан экөөбүз тең деңгээлге кетет го. Баары Санчар баштайт деп коебуз. Болуптур. Ким биринчи кечирим сурайт? Мен. Жооба кечирип кой деп. Көңүлүн алыш кыйынбы тартып алган учурда? Жок, эми кечирип кой деп кичине мындай эми характерин көрсөтөт бир аз. Бир аз анан аябай эми бир аз кандай дейм жалынасың, кечирип кой. Анан бир сүйлөгөн учурлар болот, анан кайра эшикке чыгып кичине ойлонуп келип анан кандай мамиле кылсам экен, кандай жолдорун кылсам экен депчи. Кандай подходтор табасыз, же гүл бересизби же? Жок, эми келип көбүнчө основном эми гүл бериште деле эмес, бул гүл берген учурларым деле жок эмес, эми көп бербейм да, эми жалган айтпайын. Эми келип ошо кечирип кой, мына иногда жаналып туруп сүйлөбөй калганда магазинге чыгып туруп кичине анча мынча бир шоколад баягындай альпенгольдпу ошондой шоколад ошондой менен могу жеп коесуңбу деген сыяктуу ошондой учурлар болот. Ошол анан көбүнчө гүл берген учурлар деле эми көп деле эмес чынын айтканда, иногда да өз деле кээде күйүп калат, сен акыркы жолу качан мага гүл бергиң эле депчи. Качан гүл берди эле эстейсизби? Эстейм, могу 8-мартта берди. Анда жакында эле турбайбы? Көп майрам күндө майрамдарда ал самаса болот. Негизи эле мен ойлойм, баягы үй бүлөдө сүйүү болуп турса, бул гүлдүн деле бир керектүүлүгү кичине бир бар болуш керек ошол майрамдарда, бирок мисалы күн сайын деле эмес э. Ал эми бактылуу үй бүлө сырын силерден сурасам айта аласыздарбы? Бактылуу үй бүлө сырын эми бири бирин түшүнүү, бири бирине ишенүү, анан ошентип эле бирин түшүнүп колдоо көрсөтүп турса эле, аялы мисалы күйөөсүнө сөзүн угуп эки кылбай кандай учур болбосун колдоп турса, ага шыктандырып ар кандай жакшы сөзүн айтып көңүлүн алып турса эле эми үй бүлөнү сактап калат го деп ойлойм. Сиздин оюңуз? Менин оюм деле ошондой негизи, кандай десем ар бир нерсени өз убагында мындай аткарып бири бириңе болгон ишенич болуш керек. Ар дайым ушундай кандай негизги бул ишенбестиктен келип чыгат, ошо ишенсең гана ошо бактылуу үй бүлөлөрдөн болосуң да, ишенич болуш керек, анан ошо чынчылдык болсо болду баардык. Алдыңкы жылдарда өзүңүздөрдү э мисалы алыс кетпейли, 20 жылдан кийин өзүңүздөрдү кандай элестетесиздер үй бүлөңүздөрдү? 20 жылдан кийинби? 20 жылдан кийин биз ошо балдарыбыз да чоңоюп калат, ушундай эле мурунга билбейм, азыр биз уже 9 жыл болуптур жашаганыбызга, ушу убакыт учкан зымырык куш деп коет го, кыргызда ушундай сөздөр бар негизинен, ошол учат экен. Ушундай болобуз да, бири бирибизге постоянно ушундай жаналабыз деп ойлойм. Эс балдарды туура тарбиялап, балдарды чоңойтуп биргеликте
Сезнеңиз. Эми ал учурда экөстөн пенсияга чыгып калабыз, буйурса. Анан балдарыбыз менен балким келинди болуп калышыбыз мүмкүн, кыз узатып калышыбыз мүмкүн. Азыр эми балам 8'de, ал убакта 28'ге чыгып калат да. Анан билбейм, эми жакшы ниет кылабыз, бактылуу болуп, ошо балдарыбыздын жакшы күндөрүн көрүп, жакшы тарбиялап, жакшы бир адистин ээси кылып дегендейчи. Анан ошол ниет кылабыз, балдарыбыз менен бактылуу болуп жашап жүргөнүбүздө. Рахмат, ар дайым эле ошо өзүңүздөр айткандай бактылуу болуңуздар. Мен ошол негизи мен таангандардын баарына салам айтам, бир туугандарыма, жоро жолдошторума, ошо аскер кызматкеринде кимди тааныса баарына да ошол салам жолдойм. Ошо аманчылыкта көрүшөлү, ар дайым ушул жакшы күндөрдүн үстүндө асман ачыктын үстүндө, асман асыкта, тынчтыкта, аманчылыкта жолугушуп, жүздөшүп жүрө берели. Эч качан ошо жамандык болбосун, кыргыз элибиз тынч болсун, аманчылык болсун, ий токчулук болсун. Мен да ошол жолдошумдун сөзүнө кошулам. Баарына, бизди тааныгандарга, жоро жолдошторубузга, дос курдаштарыбызга салам жолдойбуз. Үй бүлөнүн тынчтыгын гана эмес, ата мекендин да тынчтыгын камсыздаган бул үй бүлөгө суктанып алкыш айтуудан башка сөзүбүз жок. Эл ичинде элге үлгү болгон мыкты үй бүлө көбөйүп, махабаттар төөлүк болсун. Жерибизде тынчтык, элибизде токчулук болсун. Кийинки эфирге чейин сак саламатта туруңуздар.